Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу «До конца Акем» группасы, тобу. Сиздерге терең ыраазычылык билдирип, Ош жаштар кыймылынын атынан Абылкулов Нуркан. Учурда Ош штабында иштеп атабыз. Андан тышкары Баткенде элеке болгон көмөгүбүздү көрсөтүп, аракет кылып жатабыз уюштуруп. Сиздер дагы ушундай алыста болсоңуздар да, кайдыгер карабай, келечегибиз үчүн, балдардын келечеги үчүн, мамлекетибиздин келечеги үчүн Адахан Бадмарович Кимсанбаевичти иштетип калалы деген оюңуздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Кошкон салымыңыздарга чоң рахмат. Буюрса, ар биринин отчетун жөнөтөбүз. Ушул кошкон салымыңыздар акыретте сиздерге эки эселеп, үч эселеп жакшылыктар менен кайткан болсун. Ассалому алейкум, мекендештер! «До конца за Мадумарова» группасынын жана ошондой эле башка Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду колдогон группалардын жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Сиздердин кошкон салымыңыздарды жана аманатыңыздарды алдык, Алла ыраазы болсун. Буюрса, өз максаттарына колдонуп иштетебиз. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө чын ден соолук каалайм. Менин атым Абсамат, Жалал Абад шаары боюнча координатормун. Жакшы туруңуздар, сак саламатта болуңуздар.